O şaharının turgunu Tolgonay Matiyeva nebirleri menen köp kabattuu üydö jaşayt. Күн суук тарткандан бери кичинекейлери менен үшүп кыйналып жаткандыгын жашырбайт. Башында ар кайсы эшикти каккылап акча чогултуп, көп кабаттуу үйдүн эски түтүкчөлөрүн эки жолу жаңыртышкан. Негедир түтүкчөлөрдү жаңыртуу жакшы майнап берген эмес. Мындай семент үй суук болот экен, үйлөрүбүз суук. Ата пленелерибиз мына кармап көргүлө муздак, барттык комнаталарыбыз муздак. Анан майда балдары барлар бар, жаңы төрөгөндөрү бар, болорго деле кыйын болуп атат. Ошонон билбейм эми кандай жашоо болот. Ал арада өзү жашаган үйдүн жылуулук ишканасынан карызы бар экенин уккан. Убагында айына 1800 сомго чейин төлөп жүрүп, эми коңшуларынын айынан жылуулугу жок калганын, жебеген самсага акча төлөгөндөй кабыл алууда. Мындай вирустар чыгып, адамдар кыйналып атат. Кыскасы, суукта кыйналып атат, вирустардан оорургандар көбөйүп атат. Ошого бизге мындай кичине түшүнүп, кичине жардам кылып, эртирак отоплениени кой берсе, жардам берип койсо жакшы болмок эле. Төлөшөт да, булар качып кетмек беле берет да. Быйыл Ош шаарында жылуулук жылдагыдан эрте берилген. Бир жума мурда кое берилген жылуулук бүгүн шаардын бардык аймактарына толугу менен жетти. Деген менен муздак дубалдарда түтүктөрдүн ысышын күткөн көп кабаттуу үйлөр ондоп саналат. Мунун себебин шаардык мэрия дебитордук карыздардын саны 31 миллионго жеткени менен түшүндүрдү. 100 миң сомдон ашык карызы бар көп кабаттуу үйлөр карызын жапмайынча жылуулук берилбейт. Бүгүнкү күндө 600ге жакын көп кабаттуу үй уже алып атат. Жылдыктын нормасы менен. Ошо бир 50дей үй, ошол дебитордук карызы жана ошондой эле ошо ички повреждение, кээбир квартиралардын ичинен чыгып кетип атат. Ушулардын негизинде азыр бир 50 үй турат, азыр биздин карамагыбызда. Аны дагы ошол иштин кетиши менен ачып атышат. Ош шаарында 200-300 миң сомго чейин дебитордук карызы бар 70 көп кабаттуу үй бар. Бул суммалар жылдап чогулган. Сотко өткөрүп берүүдөн да майнап чыкпагандыктан быйыл жылуулукту бербей карызды төлөтүү жолун туура көрүшкөн. Жок дегенде жарым төлөгүлө шатка карап төлөгө деп атасыз, ошо төлөм жүрүсө жалды беребиз деп атасыз. Эми булар жылдап топтолгон карыздар да. Бул жылдап топтолгон карыздар, элдер каршы төлөбөйт, квартиранттар жашайт, алар төлөбөйт, кетип калат. Ошондой эле шаар боюнча 10дон ашык көп кабаттуу үйдө жылуулук түтүкчөлөрү жарактан чыгып уланган эмес. Андан сырткары жаңы курулуп жаткан элиталык үйлөрдү 10-чу кабаттан жогорку кабаттарды жылытууга Ош тесттин кубаты жетпейт. Мындан улам курулуш компаниялары от казандарын чогуу куруусу керек. Себеби бизден отканалар союз маалындагы откана азыр билип атасыздар 12 этажга чейин куруп атышат. 12 этажга бергенге биздин отканалардын күчү жетпей атат. Ошон үчүн бизде ошо градосветке өткөндө ошо өзүнүн өздүк отканасы же болбосо жаңы азыркы заманбап отканалар менен курсун деген талап берип атабыз азыр. Кошумчалай кетсек, бүгүн Борбор калада дагы массалык түрдө улам-улам жарык өчүп жатканы, калаанын көпчүлүк бөлүгүндө жол чырактар иштебей калганы белгилүү болгон. Өчүрүү Бишкек тесттеги аварияга байланыштуу экени айтылган. Мындан улам кышка даярдык иштери азыртан сынга кабылууда. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.